Ассалому алейкум, ардактуу, кадырлуу замандаштар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Ош реклама» YouTube каналы. Урматтуу көрүүчүлөр, бүгүнкү чыгарылышта биз сиздерге юго востокто элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып, көргөзүп, түшүндүрүп бермекчибиз. Анда назар салыңыздар. Биринчиден, биз сиздерге адресин түшүндүрүп берейли. Сатыла турган эки бөлмөлүү батир мына ушул алты кабаттуу элитный домдо жайгашкан. Бул элитный домдун адреси Аскар Шакиров 108, юго востокто жайгашкан. Бул домдун алдына кантип келем десеңиздер, эгерде сиздер шаар тараптан келген болсоңуздар, юго востокко киресиздер, жолдун оң тарабында Ош Татанды көрөсүздөр. Ош Татандан бир аз эле жогору жакка карап жүрүп келсеңиздер, жолдун оң тарабында Дархан аталышындагы чоң мончо бар. Ошол мончонун жанынан сиздер оң тарапка бурулуп, бул жака ичкериге бир аз эле киргениңиздерде, мына ушул алты кабаттуу элитный домдун алдына кирип келесиздер. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул домдун алды өтө кеңири, кенен экен. Бул жакта кеңири машинаңыздарды токтотуп койсоңуздар болот. Парковочный место боюнча сиздерде такыр проблема болбойт. Ал эми бул жакта болсо ушул домдун өзүнүн детский площадкасы жана ошондой эле үч очогу бар. Ушуну эске алыңыздар. Бүт баардык шарты бар экен. Бул дом 2020-жылы курулган жаңы элитный домдордун бири. Бул жакта көрүп атасыздар, өзүнүн бак дарактары дагы бар, скамейкалары дагы бар. Негизи бул дом алты кабаттан турат, ал эми ылдый жагында подвалы дагы бар. Бул батирди сатып ала турган болсоңуздар, ушул подвалдан дагы сиздерге орундуктар берилет. Бул жакта өзүнүн камералары бар, видеонаблюдение, бүт баардык шарттары бар экен. Дагы бир маалымат бере кетели: бул алты кабаттуу элитный домдун өзүнүн бул жагында шлагбауму бар. Бул жака эч кандай бир чоочун машина кирбейт. Бул батирди сатып ала турган болсоңуздар, ушул шлагбаумдун пульту берилет, өзүңүздөр ачып жаап кире бересиздер. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батирге кириш үчүн сиздер мына ушул алты кабаттуу элитный домдун үчүнчү подъездине киресиздер дагы, биринчи кабатына көтөрүлөсүздөр. Ар бир подъездинде өзүнүн чиптери бар, чип аркылуу ушул домго кире бересиздер. Ана, жүрүңүздөр, анда эмесе биз сиздерге сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп берели. Мына, ардактуу замандаштар, бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, парковочный местолору өтө кеңири, кенен экен. Бул жакта детский площадкасы дагы бар, анын артында үч очогу бар. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү элитный батир болсо мына ушул үчүнчү подъездде жайгашкан. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул асты подвал экен. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батир мына ушул биринчи кабатта жайгашкан. Бул жакта подъезддин жанында мына ушул үч терезени көрүп атасыздар. Сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин терезеси ушул үч терезе. Терезелери пластик, темир тосмолору бар. Кана, жүрүңүздөр анда эмесе. Ушул подъездге киресиздер, киргениңиздерде эле биринчи кабатта жайгашкан. Сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин ээси менин жанымда турат. Азыр сиздерге бүт баардык маалыматын алып беребиз. Назар салыңыздар. Ассалому алейкум, ака. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр, жакшы, жакшы, рахмат. Сатыкка койдуңуздар үйдү? Сатыкка койдук. Жакшы. Эки бөлмөлүү батир экен, жалпы аянты канча болуп калат? 72 квадрат метр. 72 квадрат метр. Кенен экен, а? Кеңири, залы кеңири. Жакшы. Бул жакта өзүңүздөр көрүп атасыздар, жакшы брондолгон бекем эшик коюлган. Ушуну ачып кире бересиздер. Киргениңиздерде эле бул жагы прихожка, коридор болуп калат, ардактуу замандаштар. Асты киргениңиздерде эле ламинат, ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин бүт баардыгы пол экен, а, жыгач, а? Жыгачтан. Жакшы. Дубалдарын көрүп атасыздар, яркий, моющий, жакшы обойлор чапталган. Кандай условиялар бар, ака? Эмне бар, эмне жок? Условиянын баары жакшы, баары жогу бүткөн. Ушу келет, келип эле жашай берет болду. Газ, отопление? Газ, отопление, баары жогу бар. Жакшы, өтө сонун. Бул жака киргениңиздерде эле күзгүнү дагы коюпсуз да келтирип. Күзгүнү өзүбүзчө коюлган. Жакшы, өтө сонун. Оң тараптан баштай берели, ардактуу замандаштар. Бул сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин бүт баардык эшиктери мына ушундай ак түстөгү жакшы дизайндагы эшиктер коюлган бүт баардыгына. Бул жагы болсо конок бөлмөсү экен. Асты жыгач, дубалдары моющий, яркий, жакшы обойлор, айнек терезелери пластик, темир тосмосу бар, отопление бар. Бул жагын көрүп атасыздар. Натяжной потолок. Документ кимдин атында, ака? Документ өзүбүздө, документче бар жогу бар, тек паспорт бар. Документинен проблема болбойт? Болбойт. Жакшы. Ардактуу замандаштар, азыр биз сиздерге конок бөлмөсүн көргөзүп бердик. Ал эми прихожкасы мына ушундай болуп калат. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Киргениңизде деле отоплениясы дагы бар. Бул жакта автоматы дагы бар. Бул жакта болсо кандай деп коет эле? Домовойдун эмеси. Домовой, а? Нары жактан бирөө чалып калса, бул жактан чалып, жооп берип, ачып кое бересиз. Ачып кое берет, а? Өтө сонун. Өтө сонун кызматтары бар экен, ардактуу замандаштар. Оң тарапта болсо кийинки бөлмө бул Спальня, детский. Спальный болуп калат. Көрүп атасыздар, асты жыгач экен, жапжарык болуп көрүнүп турат. Дубалдары моющий, жакшы, яркий обойлор, айнек терезелери пластик, отоплениясы бар, темир тосмолору дагы бар экен. Потологу натяжной потолок экен, а? Натяжной потолок, моющий обойлор, баары жакшы. Жакшы. Ремонту өтө сонун болуптур. Люстра коюла элек экен, а, болгону? Люстра коюлбаган себеби биз өзүбүз Россияда турабыз. Анан жайдын 3 айга келебиз, кайра кетип калабыз, жабып кетип калабыз. Ошон үчүн ремонту күнү күнгүсүндөй жапжаңы боюнча турат. Ремонту свежий экен, а? Ремонт свежий турат. Жакшы, өтө сонун. Бул жакта болсо ванна, бул жакта болсо ажаткана жайгашкан, ал эми бул жакта болсо кухня, аялдардын экинчи офиси. Азыр сиздерге биз ваннаны көргөзүп беребиз, ардактуу замандаштар. Ваннаны көрүп атасыздар, өтө сонун, яркий, дубалдары, полу, бүт баардыгы кафель экен. Көрүп атасыздар, жылтырап турат. Бул жакта жаңы Аристон дагы коюлган экен. Бул жакта сушилкасы дагы бар экен. Ушул жака кийимдериңиздерди жайып койсоңуздар болот. Потологун көрүп атасыздар, натяжной потолок, жарык бергич лампа, бүт баардыгы коюлган. Негизи эле айтканда, даптаяр болгон, свежий ремонту менен батир экен. Келип эле жашай бересиздер, эч жерин эчтемке кылыштын кереги жок. Бул жакта раковинасы бар, күзгүсү дагы бар экен. Жакшы. Мына, ардактуу, кымбаттуу замандаштар, азыр биз сиздерге кухняны көргөзүп беребиз. Аялдардын экинчи офиси деп атап койсок болот. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, бул жакта полу, асты жыгач экен, ал эми дубалдары болсо моющий, жакшы обойлор менен чапталган, отопление бар, терезелери пластик, темир тосмолору, бүт баардыгы бар. Бул жакта газы дагы бар экен, печкасы дагы бар экен, бул жакта вытяжкасы дагы бар, деги эле бүт баардык условиясы менен жасалган экен. Кухонный эмеректери дагы, көрүп атасыздар, бүт баардыгы свежий экен, жаңы коюлган. Стиралка, холодильник, бүт баардыгы бар. Бул жакта үйдүн ээси айтып атат, азыркы учурда үйдө эмнени көрүп атсаңыздар, бүт баардыгы калат экен. Ушуну эске алыңыздар. Ал эми потологу болсо, өзүңүздөр көрүп атасыздар, натяжной потолок. Жакшы. Эми баасын айтың, ака, баасын канча деп атасыз? Баасын эми 70 000 деп атабыз. Жакшы алармандар болсо, сүйлөшөбүз, келишебиз. Баасы 70 000 доллар. Албетте эле кеми болот дейт. Ырымына жараша реальный клиенттер келсе, жакшылап түшүрүп беребиз дейт. Обмен жолдору барбы, ака? Обмен жолдору жок. Только наличка. Жакшы. Мына, ардактуу замандаштар, эки бөлмөлүү батир элитный домдо. Баасы 70 000 доллар. Албетте эле кеми болот дейт. 70 000 доллардын ичинде мына ушул үйдө эмнени көрүп атсаңыздар, бүт баардыгы калат экен. Ушуну эске алыңыздар. Документи бүт баардыгы так экен. Азыр бул жакта биз ажаткананы көргөзүп коелу. Бул жагы ажаткана болуп калат, ардактуу замандаштар. Киргениңизде деле унитаз, оң тарапта раковина жайгашкан. Дубалдары, полу, бүт баардыгы мына ушундай кафель экен. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, жаркырап турат, вытяжкасы дагы бар. Жакшы. Дагы кандай маалымат берели, ака? Маалыматтар болду окшойт, жакшы эле болот. Болуптур, ака, мындай ийгилик, жакшылап алыңыздар, а? Силерге, ишиңерге да ийгилик, жакшы, рахмат. Мына, ардактуу замандаштар, мен сиздерге элитный домдон сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп түшүндүрүп бердим. Эми бул жагы өзүңүздөрдөн, эгерде кимиңиздер ушул эки бөлмөлүү батирге кызыккан болсоңуздар, мен бул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем. Өзүңүздөр чалып, сүйлөшүп, ушул жерге дагы келип, көрүп, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Баасы 70 000 доллар деди, албетте эле кеми болот. Дагы бир жолу айта кетейин, бул сатыла турган эки бөлмөлүү батирде эмнелерди көрсөңүздөр, бул жакта шкаф, кухонный мебель, холодильник, стиралка, бүт баардыгы калат экен. Ушуну эске алыңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар. Көрүшкөнчө.